Салам, достор! Sports KG каналына куш келипсиздер. Сауд Аравиялык миллиардерлер Хабибке 180 миллион евро сунуш кылышты. Элестеткиле, 180 миллион евро. Мына ушул жерде «Эмнеге?» деген суроо пайда болот. Ушул суроого жооп алгыңыздар келсе, ушул видеону аягына чейин көрүңүздөр. А биз болсо баштадык. The Eagle Nurmagomedov! Хабибке 180 миллион евро сунуш кылышты. Бул сунуш 31 жаштагы Хабиб Нурмагомедовго Сауд Аравия миллиардерлери тарабынан киргизилди. 180 миллион еврону алыш үчүн Хабиб эки беттеш өткөрүшү керек. Бул беттештин бири баарыбызга белгилүү болгон Конор Макгрегор менен өтүшү керек болот. А экинчи беттешим болсо бокс боюнча дүйнө чемпиону Флойд Майвезер менен өткөрүшү керек болот. Эки беттеш дагы Сауд Аравия миллиардерлеринин каалоосу боюнча Эр Рияд шаарында өтүшү керек. Достор, эгерде видео сиздерге жаккан болсо, катталып коюуну унутпаңыздар. Кийинки чыгарылышка чейин сиздер менен көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Достор, эгерде видео сиздерге кызык болгон болсо, комментарийге жакшы, а жок, жок, жок. Сиздер билесиздер эмнени калтыр.